Телефондон сулуу жазуу көндүмүн оңой калыптандырыңыз. Ал үчүн Googleга кирип, «Онлайн генератор прописи» деп жазабыз. Мындагы биринчи чыккан сайтка киребиз. Сайтка киргенден кийин сиз өзүңүзгө керектүү болгон страница, вид ти тандап аласыз, шрифттерди тандайсыз, линияны тандайсыз, ориентацияны тандап, атын жазасыз. Мисалы, классыңызда 20 окуучу болсо, ошонун ар биринин атын жазып чыгасыз. Мисалы, Маржана деп жаздык. Ушул жердеги эле настройкаларды өзүңүзгө карап оңдоп аласыз. Анан өзүңүзгө керектүү болгон сөздөрдү жазып аласыз. «Текст прописи» деген жерге өзүңүз каалагандай сөздөрдү жазсаңыз болот. Бул генератордун артыкчылыгы: кыргызча ө, ү, ң тамгаларын дагы жасай алат жана печатка бергенде аларды чыгарып бере алат. Мына ушуну жазгандан кийин скачать кыласыз. Скачать болгон файлды ачсаңыз, мына ушундай өзүңүз каалагандай настройкада чыгарып алган сөздөрүңүз даяр болуп калат. Муну кыргыз тилден, орус тилден ар кандай башталгыч класс мугалимдери иштете берсе болот.